Assalamu alaikum, hurmatlı mekendeşler, jalpı at süyörlör, kök börüçülör, ulaqçılar kandaysızlar. Mına ушул экранда көрүп турган ак бозат сатууга коюлду. Бул ак бозатты сиздер эгер аламан улакка ушундай мойну жоон, туяктары жоон, дух вагон ат алам деп жүргөн болсоңуздар, Бишкек шаарынын батыш тарабы Маловодный айылынан мына ушул ат сатууга коюлуп атат. Мен эми сиздерге маалыматтарды подробный, эс айткан маалыматтарды толук түшүндүрүп берейин. Бою 1.60'тын үстү дейт, 1.60'тан бир аз ашыгыраак чыгат экен. Ну, таза 1.60 чыгат экен. Өзү Каракулжадан чыккан ат, Аламан улакта кыскасы катышып жүргөн, дайым улактан калбай жүргөн ат экен. Түсүнү көрүп турасыздар, ак боз ат, буттары жоон, жемжештери жакшы. Азыр Маловодныйда турат. Ден соолугу зыңк, болгон акча керек. Эгерде мындай чын улакка чабам дегендер болсо байланышсын дейт. Бир сыйр айлантыңчы аке. Үйүрү бар, улагы бар, улагына гарантия дейт. Эгерде аламан улакка түшүп, кыскасы улак чаба албай кала турган болсо, гарантия кайра акчасын кайтарып берем деп ээси өзү айтты. Мына ушул үстүндөгү акебиз өзү негизи ушул тарбиялап, чабып жүргөн акебиз экен. Ден соолук жакшы ба аке? Өзүңүздүкү кандай ден соолугуңуз? Өзүңүздүкү да өтө жакшыбы? Машалла. Азыр эми сиздерге билесиздер, баары видеодон мындай кадимки эле атка окшош болуп көрүнүшү мүмкүн, бирок мойну жоон, көрүп турасыздар. Өзүбүздүн кара байыр породасындагы жылкы экен. Азыр такалар барбы, жокпу? Только эле багууда. Эмне менен багып атасыз азыр? Арпа. Эде көк менен бага элексиз али? Жакшы. Муну азыр демек багууда болсо канчада бир суутуп койсо болот даярдаса? Бир жарым айда. Кыскасы быйыл күз ичи кыш ичи улакка жарайт деген иншалла. Жакшы. Тиштери бүтүнбү? Бүтүн. Тиштери бүтүн. Мына бир аркаларында айлантып көрсөтөйүн. Бою 1.60'тан үстү дейт мынакей. Бул өзү Каракулжада чабып жүргөн, анан азыркы акыркы 1-2 жылдан бери мына чүйдө ушул жактарда улактар болсо ушул чабып жүрөт экен. Кыскасы улагына гарантия деп атасыздар, а? Гарантия. Бул эми баягы топту жаргандан кийин улакты алып чыга турган эмелер да булар, а? Рабочий. Машалла. Жакшы. Пулуну туугандар, акчасын айтайлы. Эми көз тийбесин машалла деңиздер. Негизи жылкынын жалынында Алланын берекеси бар дейт. $5,500 баасына бисмилла деп коюлуптур. Эгерде мына ушундай жылкы издеп жүргөндөр болсо, улактын атын издеп жүргөндөр болсо, без вредный привычка дейт. Кыскасы өтө баягы адамга жакын, характери жакшы. Болгону бир аз суутуп туруп эле буюрса улакка сала берет экенсиздер. Анан баасына $5,500 кеми бар. Дарегини мен сиздерге толук түшүндүрүп кетейин. Маловодный айылы. Эгерде ылдый тараптан, машина базар тараптан өйдө чыксаңыздар, Маловоднийдин өйдө тарапка, кызылтуу тарапка чыга бериш жагында эле ошол жерде сарайлардын биринде турат. Буюрса жакшы. Эми азыр суутулбаган убагы, ошон үчүн биз чаап нетип көрсөтпөй атабыз. Бирок алам дегендер болсо алып улакка салып, эгер улакка түшө албай турган болсо, гарантиябыздын сөзүбүздүн үстүнөн чыкпай калса акчасын кайтарып беребиз дейт. $5,500 туугандар, мынандай жылкыга, өнөрү бар жылкыга $5,500 өтө жакшы баа коюлуп атат. Мындайча айтканда 450,000 сурап атат экенсиздер да, 500,000 сурап атат экенсиздер да, 500,000 тегереги. Кыскасы доллар менен баалаша берет экенсиздер. Келип ушул жерде минип көрүп, өзүңүздөр өлчөп көрүп дегендей ээсинен дагы толугураак маалыматтарды сурасаңыздар болот. Мынакей көкүрөктөр дагы зыңк, машалла. Караңыздар, өтө сонун. Мындай талпынып турат го, машалла. Жакшы. Өзүңүздөрдүн колуңуздарда канча жылдан бери бул? Бул 3 жылдан бери. 3 жылдан бери өзүңүздөрдүн колуңуздарда. Жашы канча дедиңиз? 5 асый. 5 асый. Демек өзүң туугандан эле келген Каракулжада. Өзүңүздөрдүн колдогу алат. Өзүбүз бири бирибизге туугандан эле өтүп жүрөт. Машалла. Мына 5 асый болсо примерно 8 жашта экен да. Үйүрү бар, улагы бар. Бар. Торпо улакка гарантия. Торпо улакка гарантия. Көрүңүздөр туугандар, биз сиздерге баягы полный болгону болгондой, ээсинин айтканындай айтып түшүндүрдүк. Калган маалыматты эми баягы улакка кызыккандар өзүңүздөр келип, атты токуп алып, ээси менен туруп, сындашып, сырдашып сүйлөшсөңүздөр буюрса толук маалыматты берет. Көрүп турганыңыздардай мына багууда турса дагы баягындай чапчынып, тиштенип баягындай адаттары жок экен. Болгону ошол оюнга кызыккан ат окшойт да булчу. Эми өзүңүздөр суутуп, өзүңүздөргө ылайыктуу кылып тарбиялап эме кылып алсаңыздар буюрса, мына топтун улак экен, ээси дагы айтып атат. Иншалла жакшы бир улактарга жетишесиздер. Жамбаштар дагы чоң. Мына азыр хозяин өзү араң араң талтайып отурат. Караңыздар, машалла. Так, буттары тазабы?
Сырттары таза. Туяктары таза дейм. Машалла. Кулундар бар жокпу? Кулундар бар, каракулжада. Жакшы, туугандар. Жакшы ат экен. Баалашыңыздар, соодалашыңыздар чалсын, келсин дейт. Ошол жерде келип алып, мына сарайда токуп алып өзүңүздөр ээси берет, минип көрүп, сүйлөшүп өзүңүздөр. Анан жактырсаңыздар, баракасын кылып алыңыздар. Бир бастырып коёңчум да бир, жулкутуп коёңч аке. Эй! О, машалла. Бирок мындай улактын аттары туугандар, мындай обычный аттарга караганда башкача болот экен. Баарыбай спортсмендер деп болуп, сөөк сагы жоон, анан эң негизи өзүбүздүн эле карабайыр. Бираз жумшартыш керек да, мында суутуп, ичине бастырып, нары бери кылып, а? Ата калганы түтөтөбү? Буюрса. Багуда кызганбайлы деп 8 миң отабыз да. Ооба, эми багуда болгондон кийин азыр мына такаларын да чечип, баягы кышкы дөңгөлөктөрүн така элек экенсиздер да? Буюрса, эми алсаңыздар өзүңүздөр бир сыйра суутуп, такаларын кактырып, туфлиси менен беребиз жапчаңы. Туфлиси менен бересиз, а? Жакшы. Кышкы дөңгөлөктөр подарка берилет экен, короче, мына. Подарка. 5,500 доллар баасы коюлду, старт буйругандык иншалла. Келесиздер, соодалашып өзүңүздөр ала бересиздер. Өзүм такалап берем. Буйурса мына, машалла.